Саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн. Салам, биздин сүйүктүү досторубуз, баарыңыздар менен дагы бир сонун видеонун ачылышындабыз. Жана биздин төрүбүздө конок маданияттын мыкты кызматкери, массажист, диджей Азамат Бердияров. Саламатсызбы? Кандайсыздар? Жакшы. Азамат, маанайыңыз кандай? Жакшыбы? Сонун. Келген сайын койгон жокпузбу сизди? Жакшы. Бүгүн дагы ошол биз сиз менен сколиоз тууралуу сөз кылалы деп турабыз. Азыр тилекке каршы сколиоз баягы 50, 40, 60 жаштан өткөндөгү адамдарда эмес, жаш балдарда өтө көп кездешет да. Бул себеби өзүңүз бир подкастта айта кеткенсиз, гаджеттер, телефондор, кечке бүкүрөйүп отуруу, ойноо, мына ушулардын баары тең дагы да бирден бир себеп. Андан тышкары албетте биринчи класстагы окуучуларды көрдүңүз беле? Сумкалары өздөрүнөн оор, Мен ойлойм бул да бирден бир чоң себеп деп. Сөзсүз түрдө. Анан монтип бүкүрөй алып көтөрөт, бул жаңы калыптанып келаткан омурткалар үчүн бир топ эле кыйын болуш керек. Мына ушул сколиоз тууралуу бүгүн сөз кылабыз. Сколиоз бар экенин кантип билиш керек, кандай белгилерден билсек болот, жана албетте андан кантип арылабыз. Рахмат, өтө жакшы суроо болду. Негизи биринчи албетте адам жаңы биринчи класска барарда, айтор бул жашка келип жүрсүн, отуруп баштаганыңызда эле балаңызды түз алып отурушуңуз керек. Эгер биз түз отурбасак, моюнтуп кыйшап калабыз көргөзүндө, же моюнтуп калабыз байкасаңыз, ошол учурда омурткаларга күч келет дагы. Сиздин жакшынан калай, мында түп-түз болгон омурткаңыз уже не болуп баштайт? Мындай болуп баштайт, Z-образный болуп башташы мүмкүн. Мисалы омуртка мындай болуп өзүнүн ордуна турса, уже күндөн күнгө оор келгенден кийин бул эки мышцада четинен кармап тура турган болсо, ошо буттар уже мындай кете баштайт, уже акырынан жылат. Омуртка жылып сколиоз болуп баштагандан кийин ал эмне уже өзүнүн функциясын жакшы аткара албай баштагандан кийин уже грыжага кете башташы мүмкүн. Биринчи протузия болот. Протузиядан башталып туруп акырын уже грыжа башталат, баштайт. Ошол эле учурда сиз айткандай албетте биринчи класска барганда да бала мисалы сабак жазат. Сабак жазганда кимдир бирөө жазышы мүмкүн. Кимдир мынтип жазат. Ошондо далы түз кармабаганын себебинен кесепетен келип чыгат дагы ошо сколиоз пайда болот. Анан өзүңүз төмөндөгүндө айткандай, көчөдө кетип бараткан айымдарды эле байкасаң сумкасынан, бирок өзүңө билинбейт. Мына түз эле кетип баратасың. Бирок байкасаңыз кимдир бир бияка мынтип болуп баратат, мынтип. Жосу бияка мынтип болуп баратат. Мисалы өзүмдүр ошо сумкага асынганда, меники өзүмдүкүнөн сколиоз көп болуш экен. Анткени карындашым көргөндө, карасаңыз бир жака ооп басасыз. Жок, ообойм дечим да, көрсөм мен деле сумканы монтип ой берчим. Сумка түшүп кетпесин, билинбейт. Ошонун эсебинен да ал дагы баягы кошул ташыл болот экен дагы омурткаларыңдын өзүң омуртка жакшынакай омуртканы өзүң сколиозго алып кеткенсиң, өзүң зулум кылып аткансың ден соолгоч. Ошол себептен ар дайым денени түз алыш керек. Ошол эле учурда сууга дагы плаванияга да барып турса болот. Ошол эле учурда турникке да асынып турсун. Эгер турникке кандай асынат десеңиз, жөн эле эки колун көтөрөп, монтип эмес. Бүт кандай эки колуңду көтөрөсүң, бүт болгон тулк боюңдагы весиңдин баардыгы согончокко түшүп туруш керек. Буту монтип тийбеш керек. Мисалы эки колум мындай көтөрүлдү, бул жерде пол мышцалардын баардыгы, ошол нервтердин баардыгы мындай келет дагы согончокко келип түшөт. Келип түшкөндө жана сколиоз акырын-акырындан массаждын жардамы менен плюс плавание менен биргеликте спинаңды түз алып жүрүү менен биргеликте акырындан ал өзү калыбына келип баштайт. Рахмат. Анда биз муну иш жүзүндө көрбөйбү, кандай мышцалар, кандай булчуңдар, кайсы сөөктөр кыйшаят. Келиңиз, анда биз моделибизди чакырабыз, Айдана, келиңиз. Биз болсо сиз менен кушеткандар жагына өтөлү. Бул жерден азыр көргөзөбүз, кандай болот, эмне болот, жана кайсы учурда кандай болот көргөзөбүз. Мына мисалы сколиоз негизи түрлөрүн айтып берсеңиз. S-образный болот, жана башка түрлөр. Кимди бирөөнүкү мисалы жакшынан эле бул дене, мына бир түз эле турат. Ошо дене көргөзсө мындай да болуп калат, мындай болуп калат, мисалы түз эле. Ал өзүн түз албай жүргөндө болуш мүмкүн. Же керекке туубаса болуш мүмкүн. Керек наоборотунан мындай түз келет эле, мисалы түз келет да, мындайдан и плюс мындайдан болуп калышы мүмкүн. 2 аптага чейин көрдүңүзбү? Ал уже патологиясы болушу мүмкүн. Мисалы бул эчебиздин Анан мисалы кээ бир адамдардын могу далдары мынтип бүкүрөйүп чыгып кетет эмеспи? Бул ошол сколиоздон. Ошондон, ооба. Мисалы мына бул колду алалы. Бул колуңузду бүксөңүз, алдыңыз мына. Жок, мындайдан. Мына, мисалы мынтип бүктүккөндө сумканы асылат да, ошондон бир жакка эле мындай чыгып калат дагы, бияк жагы жалпайып калат. Ошондон болот. Мына азыр көргөзөбүз, түстөбүз. Мына. Сколиозду билгенде мынтесиң мына. Омуртка коесуң, эки мышцаң четинен колуңду, бул омуртканын эмеси да. Тип акырындан келесиң мына. Бул уже сколиоз бар, көрдүңүзбү? Mana мынтип, мына көрсөңүз, кол уже кичине кыйшайып кетти, көрдүңүзбү мына? Буяктан баштап көрүнүп атат. Ооба, чын эле. Көрдүңүзбү мына? Мына, сол жака кыйшайып кеттиңиз. Мына көрсөңүзбү, ушундай келет. Анан муну дагы албетте неме кылыш керек, массаж. Кантип массаж кылат? Биринчи май кыласың, мындай ысытып аласың, поглаживание кылгандан кийин
только омуртканы баспайсың. Омуртканын ичинде спина мозговой нерв бар. Бул борбордук нерв система, бунун ичинде бул деген крестец көпчүк поясничный областтан чыгат да ошол борбордук нерв келет дагы келип башка бекилет. Борбордук нерв системага бекилет. Спина мозговой нерв. Бунун ичинде көптөгөн импульстар бар, көптөгөн омуртка дисктер бар. Ошого нагрузка болбош үчүн биз мына мышцаны кармап массаж кылабыз. Массаж кыласың. Массаж кылып атканда акырында 1-2 кыласың, 300 акырында омуртка кичине түрткөнсө акырын кыласың. Постепенно ошо жери ысыйт дагы, поглаживание кылгандан кийин мышца ысыйт да. Ысыгандан кийин массаж кылганда акырынан ошо омуртканы мынтип массаж кыла берсең, акырын-акырынан ал өзүнүн калыбына келип түшөт. Азамат мырза, бир экөөбүз остеохондроз жөнүндө эфир кылганбыз, айта кеттиңиз эле го, баягы остеохондроздо мээге башка кан жакшы жетпейт, ушундай себептер, признактар болот, белгилер депчи. А сколиоздо ошол сыяктуу белгилер болобу же адам кыйшайып калмайынча билбей жүрөбү? Жок, бунуку да ошондой болот. Анткени бул экөө бир эле да ошондой болот. И эгерде кандай болуп дагы өзү мисалы ошо сколиоздун дагы кандай болуп калганын өзү билип сезиш үчүн ошо бир жакка оогону көп болуп калат. Бир жакка таалыганы болот. Мисалы түз боло турган болсо, бияка кичине жылса, бияк жакка мындай оогонуп калат мындай. Вроде түстөнөт, бирок кайра мындай болуп, ошо өнөкөт сыяктуу болуп калат. Өзүнө адап. Кышайып турганда өзүнө комфортно болуп калат. Түз турса дискомфорт боло берет. Ошондо өзүн сезет да, анан акырын көнүп калат. Ошол учурда жана массаж алгандан кийин албетте турник асыш керек. Турник асыган биз жана көргөнсүз, колду көтөрөбүз. Мисалы турник деп элестетелик да. Турник асылып турат. Бирок турник асылганда денесин моот жулкулдатпайт. Жөн эле мындай илинип турат да болду. Ошондо бул моунда омуртка көрсүңүз, тартылды кичине. Көрдүңүзбү? Мына. Эки четер. Ушул моунда эле полный келип кетет. Бутка могу жерге чейин ошо вес түшөт. Вес түшөт дагы, ана бутту моот жулкуйбайт. Бут ушундай өтөт турат. Ошондо жана денедеги бүт баардыгы могу жерге чейин келет да түшөт. Ошондон кийин бул сколиоз плюс массаж менен плавание менен акырын бул өзүнүн калыбына келип барсын. Канчанчы стадияда, кайсы учурга чейин сколиозду оңдосо болот? Негизи колдон келсе сөөк каты элек кезде жакшыраак. Сөөк каты элек канча жашка чейин? Ошондо биз орто алганда бир 10 жаштан кылганыбыз жакшы. Анткени балдар бар, кичине кезде телефон чукантып жатпайбы? Чоң кезде кылса болот, бирок ал үчүн уже баягы курсактын кириде турганда жана белдерге не деп коет, ошол баарын тагып алып анан уже түзүш болуп кыйын болуп калат да омуртканычы. Ошого чейин баардык нерсени эртерээк кылган жакшыраак болот да негизичи. А бирок баягы чоң адамдарда деле байкайсың го, бир жагы бүкүрөйүп калгандар бар, кышыйып баскандар бар, алардачы? Аларда эми массаж кыйын болуп калат. Аларды массаж кыласың, бирок алар сөөктөр катыганда кичине кыйын. Ага уже массаж эмес, ал омуртканы салыш үчүн кастоправтар керек болуп калат. Кастоправтар салыш керек болуп калат. Ушул баягы биз туловищаны, дене боюбузду кантип түз кармап үйрөнүшүбүз керек. Көбүнчө азыркы адамдарда баягы далдар бүкүрөйүп жүрөт эмеспи? Анан ошондон улам сколиозда болуп атпайбы? Кантип биз ушул далыбызды мындай түз алып, дене боюбузду түз алып жүрүп көнөбүз? Мына мисалы бир маселе. Биз көз көргөн адамдар мынтип басабыз. Не себептен биз бирдекени сүзө албайлык деп. Сиздер көрөсүздөр да, а сиздер ошон үчүн бирдекени сүзгөн эмес, наоборот, мындай басыш керек. Мына. Мисалы мынтип турганда артын менен тааныша калган деп. Да, мынтип турсаңыз мына. Биз мынтип басабыз, байкасыз мына. Мынтип баскан үчүн бул четинчи омурткаң чыгат да, жана остеохондроз болот. Эми байкаңыз, жолдо бирөө кетип баратат, ал сумкасын алып мынтип калат. Мынтип эле кетип өтөбүз, бирөө мынтип көрсүңүзбү, бир жака кыйшаган болуп калат. Же сумкасы биякында мынтип калат. Ошондо могу жердеги жана айткан түз омуртка бияка болуп кетет да, уже бияка тээп чыгып калат, көрдүңүзбү? Ошондон сколиоз баштаган болуп эсептелип калат, көрдүңүзбү? Ошого дагы мындай түз алып көкүрөктү салыш керек. Көкүрөктү түз алганда дем алуу органдарга дагы ошолорго дагы өтө пайдалуу болот. Көрдүңүзбү? Түз жүргөндө. Элестетиңиз, мынтип алсаңыз кандай? Ошондо дагы түз алыш керек дагы, и массаж да кылып койсо, анан мынтип кайсы жерде отурбаган, эмне жумушта кылбаган, түз жүрө турган болсоң, өтө жакшы организмге да пайда болот. Бул нерсени жеңсек болот. Азамат мырза, биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Биз угармандарыбыз менен коштошуп алалы, көрүүчүлөрүбүз менен достор. Кийинки подкасттарда дагы сиздерге керектүү сонун материалдарды сунуштайбыз, ошондуктан бизден алыстабаңыздар. Ал эми бүгүнкү биздин конок маданияттын мыкты кызматкери Азамат Бердияров болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Анан кийинки подкастта дагы биз ушул кифоз жана башка толтура оорулар бар, андан тышкары кан басымы төмөн, кан басымы жогору адамдар бар. Аларга кандай массаж жасаш керек? Негизи эле массаж алууга болобу? Мына ушул жөнүндө Азамат мырзадан кептерди угабыз, ошондуктан бизден алыстабаңыздар жана коштошобуз. Эч ким оорубасын. Бул саламат элимдин ден соолугу үчүн бул саламат. Саламат клуб элимдин ден соолугу үчүн.